Саламатсыңар балдар. Балдар кандайсыңар? Бүгүн жуманын дүйшөмбү күнү 21 сентябрь. Анда эмесе бүгүн балдар биздин кыргыз тил сабагында сөз өстүрүү, текст менен, тапшырмалар менен, сүрөттөр менен иштейбиз. Темабыздын аты шырдак. Биздин кыргыз элинин аздектелген буюму. Балдар, маанайыңар кандай? Жакшыбы? Жакшы, азаматсыңар. Маанайыбыз жакшы. Анда биз балдар азыр үйдө отурабыз балдар. Баарыбыз онлайн сабак өтүп жатабыз, Үйдө бол деген девиз менен, ата-энебиз менен өзүбүз үйдө отурабыз. Балдар, силер билесиңер, ар бир сабакта бизди сабакты баштаардан мурун алтын эрежелер менен таанышабыз. Сабакка көңүл коюп, тынч отурабыз, окуу куралдарын даярдайбыз, туура, таза жазууга аракеттенебиз. Балдар, бүгүн биздин сабагыбыздын максаты 3 максатыбыз бар, билим берүүчүлүк, тарбиячылык жана өнүктүрүүчүлүк. Билим берүүчүлүк максатта балдар бүгүн биз шырдак деген текст менен таанышып окуйбуз. Суроолорго жооп беребиз. Көнүгүүлөрдү, тапшырмаларды аткарабыз. Ыр окуйбуз. Суроолорго жооп берип жазабыз. Ал эми тарбиячылык мааниси балдар. Тексттин негизинде кыргыз элинин буюмдарын билип, баалаганга тарбияланабыз. Шырдактын кооздугуна баа бергенге үйрөнөбүз. Өнүктүрүүчүлүк мааниси сабаттуу, таза, сулуу жазууга машыгабыз. Сабактын жүрүшү: түшүнүү, ой жүгүртүү, бышыктоо, рефлексия, баалоо жана үй тапшырма. Балдар, силер Я класс боюнча тапшырманы аткаргыла убагында бааны көптөн жакшы, эң жакшы деген бааларды алганга аракет кылгыла. Себеби ушул Я класс боюнча силердин биринчи чейрек бааңар чыгат. Ал эми биринчи чейрек бул башталгыч чейрек. Ошондуктан силер кандай окууну баштасаңар, ошондой улантасыңар. Жакшы дем, жакшы күч менен, балдар. Активдүү иштейбиз. Окуу куралдарын даярдайбыз. Дептер, китеп, калемсап. Дайыма силердин алдыңарда ушул 3 нерсе болуш керек. Даяр. Анда эмесе балдар, биздин текстибиздин аты шырдак, Мына, демек мына чакыруу балдар, мына эмнени көрүп атасыңар силер? Шырдакты оң жакта, сол жакта биздин баалуу буюмубуз. Накта эмнеден жасалган? Жүндөн жасалган буюм. Экологиялык жактан ден соолукка пайдалуу балдар. Синтетика кошулган жок, химиялык заттар кошулбайт балдар. Аябай кооз, сулуу буюм. Балдар, азыр орусча мен текст окуймун. Бул ЮНЕСКОга кирген шырдак жөнүндө маалымат орусча. Силер азыр окуп тургула, андан кийин кыргызчасын улантабыз. В 2013 году шырдак был занесен в список мировых нематериальных культурных ценностей ЮНЕСКО. Шырдак – двуслойный войлочный ковер. У кыргызов одно из самых сложных по своей технике изготовления изделий из войлока.
Он состоит из сшитых между собой искусно вырезанных и сшитых кусков войлока, представляющая собой своеобразную текстильную мозаику. Орнаменты на шардаке представляют собой стилизованные изображения частей животных, например, хвост собаки, рога горных козлов, ногти птиц и так далее. Каждый шардак по краям должен заканчиваться черно-белой парой цветов. Они символизируют заснеженные верхушки кыргызских гор. Вам понятен текст, да, ребята? Балдар азыр биз текстти окуп аңгемелеп беребиз. Балдар, мен текстти окуурдун алдында мен силерден өтүнөм, суранам балдар. Кунт коюп угуп тургула. Себеби силер ушул текст боюнча тапшырмаларды аткарып, суроолорго жооп бересиңер. Анда эмесе тексттин аты балдар Эне Мурас. Баштайбыз текстти окуп. Биздин энелерибиз түркүн түстөрдүн шайкештигинен турган кош шырдактарды, ала кийиздерди жашашкан, килем токушкан. Энелер жасаган шырдактын оюуларында кыргыз жергесинин жаратылышы чагылдырылган. Энелердин мурасы болгон шырдак муундан муунга өтүп, ушул күнгө чейин колдонулуп келе жатат. Демек балдар, шырдакты энелер жасайт экен. Ошол себептен текстибиздин аты Эне Мурас. Эне деген бул апа, билесиңер синонимы. Мурас бул бизге калган эмне баалуулуктар, мурас. Текстти улантабыз. Шырдак кийизден жасалып, үйгө салынуучу үй буюму. Өң бети, ортосу жана чети болуп эки бөлүктөн турат. Анын кыюусу жана жээги болот. Шырдак жасоо үчүн адегенде кийиз жасалат. Шырдактын өң бети болуучу ак кийиз ар кыл түскө боелот. Андан шырдактын бөлүктөрү бычылат. Ар бирине оймо түшүрүлүп, оюлат. Оюлган кийиздин бири оймо, экинчиси бет болот. Булар бири-бирине кынаштырылып, жөрмөлөт. Ортоңку бөлүгү менен четки бөлүгү кыюу аркылуу бириктирилет. Алар шоона менен шырылат. Оюлардын үстүнөн милте деген жээк бастырылып жөрмөлөт. Шырдактын четине айланта ак жана кара кийизден каршы-терши иймек аламач бастырылат. Алар кыргыз тоолорунун ак карлуу чокуларынын символу. Балдар, текстти кунт коюп угабыз. Төмөнкү тапшырма, төмөнкү сүйлөмдөрдүн иретин текстке жараша белгилегиле дейт балдар. Азыр мына текстти биз окудук, карадык, балдар кунт коюп. Эми биз текстти богу алды жакта цифралар турат 6, 1, 3, 2, 7, 4, 5 деп. Бизде 7 сүйлөм бар. Ошол сүйлөм кайсы жерде биз текст окуганда ирети менен турганын силер айтып бересиңер. Анда эмесе биринчи сүйлөм. Энелер жасаган шырдактын оюларында кыргыз жергесинин жаратылышы чагылдырылган. Бул текстте кайсы болуп турат? Кана балдар, активдүү иштейбиз. Кана балдар, өзүңөрдүн активдүүлүгүңөрдү көрсөткүлө. Энелер жасаган шырдактын оюларында кыргыз жергесинин жаратылышы чагылдырылган. Азаматсыңар. Биринчи орунда турат. Экинчи сүйлөм. Ортоңку бөлүгү менен четки бөлүгү кыюу аркылуу бириктирилет. Балдар, ойлонобуз. Кайсы жерде турат бул сүйлөм? Кана. Азаматсыңар. 4-чү орунда турат. Кыздар, балдар, активдүү иштейбиз. 3-чү сүйлөм. Алар шоона менен шырылат дейт балдар. Шоона менен шырылат.
Tuura. 5-nji orunda turat. Keyinki 4-nji süйлöm. Şırdak kiyizden jasalat, al üýgө salınуучу üý buyumu. 2-nji orunda turat. Alar kırgız toolorunun akarlуу çokularynyň simwolu. Alar kırgız toolorunun akarlуу çokularynyň simwolu. 7-nji bolup turat eken azamatsıňar. Şırdaktın çetine aylanta ak jana kara kiyizden karşı terşi вдоль и поперек деген söz. Alamaç bastırılat. 6-nji turat eken azamatsıňar. Öň beti ortasy menen çeti bolup, 2 bölükden turat deyt. Demek bizde bir sıfıra kaldı. 3-nji eken. Azamatsıňar anda emese uşul tekst boyunca tapşırmalardy, könügülördi ulantabız. Tekstde tömönkü süýlemderdin bar je jok ekenin belgilegiledi. Enelerdin murası bolgon şırdak muundan muunga ötüp uşul күнгө чейин колдотулуp келе жатат. Из поколения в поколение деген сөз muundan muunga. Ушул текстте барбы балдар? Кана ойлонобуз? Ооба, бар экен балдар. Şırdak kiyиз буюмдарынын кооз түрү. Şırdak kiyиз буюмдарынын кооз түрү барбы текстте? Бар экени азаматсыңар. Анда эмесе кийинки улантабыз. Ушчулуктун эң мыкты өнүккөн түрү шырдак жасоо дейт балдар. Барбы бул текстте ушул сүйлөм? Кана ойлонобуз. Жок. Жок дейт. Şırdak жерге салынуучу үй буюму дейт. Şırdak жерге салынуучу үй буюму. Жерге салабыз шырдакты балдар. Бар экени азаматсың Нурсултан. Андан кийинки сүйлөм. Шырдакта канаттуулардын сүрөттөрү түшүрүлгөн. Барбы сүйлөмдө? Бар. Азаматсыңар. Азаматсыңар кыздар балдар. Анда эмесе кийинкисин улантабыз. Шырдактын оюларында кыргыз жергесинин жаратылышы чагылдырылган дейт. Ушул барбы текстте bizde? Болдубу? Ооба, бар экен. Азаматсыңар. Кийинкиси шырдак жасалуучу кийиз ачык кызыл, көк, сары, жашыл түстөргө боёлот. Азаматсыңар. Боёлот. Анда эмесе 3-нчү тапшырмага өтөбүз. Шырдак боюнча 3-нчү балдар эмнебиз? Тапшырмабыз, көнүгүбүз. Балдар дептерге жазып эмне кылабыз? Тапшырмаларды аткарабыз, Анда эмесе эмне деген тапшырма турат? Бизге эмне деген тапшырма берилиптир балдар? Сүйлөмдөрдү маанисине жараша туура түзгүлө дейт балдар. Бул жакта көрүп атасыңар, сол жакта шырдакка биздин эне мурас деген текстке арналган сүйлөмдүн башындагы сөздөр турат. Ал эми оң жакта болсо алардын уландысы турат. Эми балдар силерге мындайча тапшырма берилет. Силер кайсы сол жактагы сүйлөмдүн аягы оң жакка тиешелүүлүгүн көрсөтөсүңөр. Анда эмесе биринчи тапшырма. Шырдак дейт. Шырдак эмне экен? Балдар. Кийиз буюмдарынын кооз түрү дейт. Биринчи экен, балдар? Биринчи. Мына кийиз буюмдарынын кооз түрү бул жактагы 3-нчү катардан шырдакка тиешелүү экен. Азаматсыңар жазгыла. Шырдак кийиз буюмдарынын кооз түрү.
Сүйлөмдүн аягына чекит койгонду унутпайбыз. Экинчиси, ал жерге салынуучу эмне экен? Кана балдар, азаматсыңар. Ал жерге салынуучу үй буюму дейт. Ал жерге салынуучу үй буюму. Азаматсыңар, жазабыз. Үчүнчү сүйлөм. Шырдактын оюуларында дейт. Андан кийин эмне? Оюуларында азаматсыңар. Бул жактан эң акыркы сүйлөм кошулат экен. Кыргыз жергесинин жаратылышы чагылдырылган. Изображено деген сөз. Шырдактын оюуларында кыргыз жергесинин жаратылышы чагылдырылган. Төртүнчү сүйлөм. Балдар бүттүкпү, жетишип жатабызбы? Сүйлөмдү жазганга? Анда эмесе бешинчи. Төртүнчү. Шырдак жасоо үчүн дейт. Эмне кылыш керек? Шырдак жасоо үчүн балдар. Ачык кызыл, көк, сары, жашыл түскө боелот дейт. Шырдак жасоо үчүн ушундай биз боекторду алышыбыз керек экен. Кооз сүрөт түзүш үчүн, балдар. Бешинчиси. Шырдак жасалуучу кийиз эмне болот экен, балдар? Жек милте бастырылып чөрмөлөт дейт. Туура. Алтынчыбыз. Оюулардын үстүнөн эмне болот экен, балдар? Оюулардын үстүн бөлүнөт экен, Өлчөмүнө карай шырдактар кандай болуп бөлүнөт экен, балдар? Чоң шырдак, орто шырдак, кичине шырдак болуп үчкө бөлүнөт экен. Азаматсыңар. Анда эмесе, балдар, биз кийинки тапшырмабыз бул ыр. Ыр, балдар. Азыр силер эмнени көрүп жатасыңар сүрөттөн? Жаратылышты, сууну көрүп жатасыңар. Жаратылышты. Анан бул эмне, балдар? Силер билесиңер, кыргыз тилинде адамдан башка, ал жандуу болсун, жансыз болсун, эмне деген суроо берилет. Вы знаете, ребята, что в кыргызском языке вопрос «кто» задает только человеку, задаем, а остальным одушевленным, то есть животным и неодушевленным, задается вопрос «эмне что». Понятно, да? Вспомнили вы, молодцы. Азаматсыңар. Бул эмне? Бул марал. Марал бугу, Ал кандай? Кооз, сымбаттуу, сулуу, красивый. Азаматсыңар? Сымбаттуу, красивый, изящный, да? Булар эмнелери? Мүйүздөрү. Азаматсыңар. Эми мына балдар, эмне себептен ушул сүрөттү карап жатабыз? Себеби биздин ырыбыз ушул маралга тиешелүү. Анда эмесе, балдар, ырды окуйбуз. Буттары түптүс, мойну узун, кериле басса жарашкан, суйкайган бугу маралды суктанып баары карашкан. Созулган сулуу кыздарды маралга теңеп баркташкан. Бугу марал жомогу бүт ааламга тарады. Абдан кызык экенин биз да билип алалы, дейт, балдар. Бул жерде, балдар, марал, бугу деген синоним сөздөр экен. Ал эми биздин сулуу кыздарыбызды, кыргыз элинин сулуу кыздарын маралга, бугуга теңешкен. Наших красивых девушек сравнивали оленям, да, потому что они красивые, изящные. И бугу марал жомогу.
Вы знаете, силер билесиңер, Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме деген чыгармасында баланын эки жомогу болгон. Биринчиси бул Бугу Марал жомогу, экинчиси Тай атасынын жомогу. Из произведений Чингиза Айтматова повести «Белый пароход» есть мальчик, главный герой произведения. И у него было две сказки. Это сказка о олене и сказка дедушки. Бул чыгарма бүт ааламга тарады. Аалам — это всему миру было. Все знают, да? Все читают это произведение. Все прочитали и будет еще читать дальше. Андан кийин дагы окуйбуз биз. Мына бул ушул Бугу Марал Шырдактын оймосуна коюлат экен сүрөтү. Түшүндүк. Анда эмес андан ары окуйбуз. Табият менен бирдикте жашаган кыргыз баласы, асманда учкан куштагы оюмга түшкөн карачы. Кыргызда бар чоң өнөр, ит агытып куш салган, канат куйрук тырмактары оюларда жашаган дейт балдар. Демек, бугудан, маралдан башка канат, куйрук, тырмактарды дагы биздин уздар, уз это мастера, энелер, мастерицы эмне кылышкан? Кийиздерге, туш кийиздерге оюмдарын түшүрүшкөн. Жаратылыштын кооздугун көрсөтүшкөн кыргыз элинин буюмдарында, балдар, буюмдарында. Анда эмесе, балдар, мынакей көрүп жатасыңар, шырдак. Бул эмне, балдар? Шырдак. Көрдүңөрбү? Кандай кооз буюм. Бул жерде оюмдар, көкөргө окшош, мына боолар. Көкөр. Куштардын эмнелер? Бул жерде марал, бугунун элеси тартылган, сүрөтү түшүрүлгөн. Тырмактарга окшош экен куштардын. Канаттууларынын куйруктарына окшош экен, балдар, көрдүңөр, Демек, биз шырдакка этият менен мамиле кылыш керек экен. Аны күн ысыкта жайып, кайра аны ороп, сактап, суу төкпөй, күбөгө алдырбай, энелер сактап карашат экен, балдар, аны. Буну тазалап туруш керек экен. Этият менен мамиле кылышыбыз керек экен. Силердин үйүңөрдө шырдактар бар да, Мына ошолорго этият мамиле жасап сакташ керек экен, балдар. Балдар, бүгүн биз сабактан эмне билдик? Рефлексия, бул бышыктоо. Мен эмне кылдым дейт? Сабактан билдим дейт, Эмнени билдик? Азаматсыңар, шырдак тууралуу текстти билдик. Эмнени эстедиңер? Сүрөттөрдү бар экен, жаныбарлардын эстедиңер. Эмнени үйрөндүңөр? Канаттуу куштардын куйруктары, канаттары, бугулардын үйрөндүңөр, Эмнелерди кайталадыңар? Ал эмнеден жасаларын, канча шырдактын көлөмү канча экен? 3 көлөмү бар экен, Чоң, орто, кичине. Түшүнбөй жатасыңар, балдар? Эмнени түшүнгөн жоксуңар, балдар? Кана айтсаңар, мага суроо бергиле. ЮНЕСКОда катталган 2013 жылы, азаматсыңар, 2013 жылы шырдакты аздектеп сакташыбыз керек экен, балдар. Жакшы колдонушубуз керек экен. Ал көп жылга бизге кызмат кылат. Шырдак, булгабай, кирдетпей. Балдар, мен силерге Я класстан тапшырма беремин. Силер ошол Я класска кирип, тапшырмаларды аткарып, жакшы, эң жакшы деген бааларды алгыла.